Мына урматтуу көрүүчүлөр, Ош шаарынын борбордук аянтында жол сызыктарын сызуу иштери кызуу жүрүп жатканы жүрү. Бүгүн 23 май 2022 жолдун бир тараптуу багытын жаап, мына ушул сизде көрүп тургандай жол сызыктарын сызуу иштери жатышат. Көрүп турасыздар, мына ушул жол сызыктары кандайдыр технология менен жасайт билбейм, бирок күйгүзүп атышат, бир нерсени күйгүзүп анан эме кылып. Эң негизгиси айтайын дегеним, бул баягы дайыма жол сызыктарын сызгандан кийин эле унаалар төбөлөп кетип, кайра капкара болуп карайып калчу да. Азыр мына эми тосмо белгилерди коюп, жолду бир тараптуу жаап, наркы тарабына бир тараптуу тилкеге машиналар жүрбөйт, унаалар. Ал эми ошол жакты сызып, кургатып алгандан кийин жолдун ал тарабын ачат дагы, анан бул тарабын кайрадан сызып башташат. Бул дагы болсо мен ойлойм бир жетишкен. Бул жакта болсо назар салсаңыздар болот, портердин жанындагы кызматкер эски линия разметкасына өчүрүп, анан үстүнөн жаңысын сызып аткан чагы.